Ата бабаларыбыздын түпкүлүгү жана даанышмандыгы эч убакта жоголбойт. Бизди ал өмүр бою коштоп жүрөт. Түпкүлүктүү дүйнө, тең салмактуулук биздин аң сезимибизде мейкиндик жана мезгилден тышкары жашайт. Анда толгон сырлар, көз жетпеген мүмкүнчүлүктөр бар. Ар бир адам өз жашоосунун ар түрдүү мезгилдеринде бул дүйнөнү өз билгениндей кайрадан ача алат. Биздин арабызда дайыма байыркы ата бабалардын ыйык дүйнөсү жана улуу чындык менен бекем байланышка көмөк көрсөтүп келишкен адамдар болгон. Алар элдик билимдерди жана улуттук маданиятты сактоочулар. Улут өз мураскерлерин барктап келе жатканы ырас десек, анда ал улут өзүн жоготпогондугу. Өлбөс дүйнөнүн күбөлөрү. Кыргыз маданиятынын башка көрүнүштөрүндөй эле көчмөн кыргыздардын турмушуна элдик салттуу музыка сиңген. Жер жүзүндө кездешпеген назик жана ичке толкундар аркылуу жүрөккө түбөлүк жаңырык берген кыргыз музыкасы кыргыз элинин жашоо тагдырында маанилүү жана көп кырдуу роль ойногон. Музыка кыргыздардын баардык тарыхында, жашоосунда кубаныч тартуулап жана коштоп жүргөн. Татаал жана туруктуу ыргактын жоктугу кыргыз музыкалык чыгармаларынын өзгөчөлүгү болуп келген. Кыргыздар музыкалык аткаруунун түрдүүлүгү менен атагы чыккан. Баардык музыкалык аспаптары ыңгайлуу жана көчмөн турмушка ылайык болгон. Кылгыяк, ооз комуз, чопо-чоор, сыбызгы, жетиген, добулбас жана башка аспаптар көптөгөн кылымдар бою кыргыздардын чыгармачылыгына кызмат өтөп келе жатат. Кыргыздар үчүн музыка белгилердин жана баалуулуктардын маалымат берүүнүн ыкмасы болгон. Ата бабалар обон күүлөр аркылуу табигаттын кооздугун, өз тарыхын, баалуу акыл насааттарын жана каалоо тилектерин келечек муундарга бере алышкан. Музыка менен кубанычтуу жана кайгылуу кабарлар, жаңылыктар билдирилген. Адамзаттын улуулугун билдирген дөөлөттөр жана көчмөндөрдүн улуулугу кыргыз элинин баардык музыкалык чыгармачылыгы аркылуу өтөт. Кыргыздар үчүн маанилүү болгон музыканын күчү адамдын жан дүйнөсүн жана аң сезимин ойготуу эле. Музыка жогорку дүйнө менен байланыштырган жол болгон. Кыргыздар аны кайып дүйнө деп аташкан. Байыркы кыргыздар атайын музыканын жардамы менен илдеттерден айыктыра алышкан. Жашоо чөйрөсүнө таасир тийгизип, чөйрөнү терс ыпластыктардан тазартып, андагы тең салмактуулукту кайра жандандырышкан. Элибизде кылдат, чебер музыканттар болгондугун улуу муундардан угуп эле жүрөбүз. Алар өз күүлөрү менен жаныбарлардын жана адамдардын аң сезимдерине өзгөрүүлөрдү, таасирлерди берген. Чебер комузчулар талма бийдин күүсү аркылуу угуп турган адамдарды Жалпы транска тартып, баарын бийлеткен имиш. Буга чейин адамдарда болбогон жаңы жөндөмдөрүн ачкан дешет. Музыкалык искусствонун мураскерлери, таланттуу музыканттар, музыкалык аспаптардын чеберлери жана элдик музыкалык чыгармачылыктын билермандары. Жөнөкөй айылдык ышкыбоздордон атактуу чеберлерге чейин жекече эмгектенген музыка сүйүүчүлөр байыркы кесипти улантып келе жатышат. Кыргыз обон күүлөрү күндөн күнгө угуучуларынын жүрөктөрүнөн түнөк таап келатат. Музыкалык аспаптардан жаралган кайталангыс искусство укумдан тукумга кылымдарды каарытып, үнгө сиңирилген кыргыз салтын улам келечекке жеткирүүдө. Бүгүнкү күндө кыргыз салтуу музыкасы жаңы барактарын ачты. Кыргыздар акыркы 5 жылда өз музыкалык салттарына өзгөчө көңүл буруп жатышат. Азыр кыргыздардын үйлөрүнөн нукура музыкалык аспаптарды көрүп жүрөбүз. Салтанат майрамдарда элдик ыр-күүлөрдү арбын коюп жатышкандыктарына күбөбүз. Көпчүлүк адамдар элдик аспаптарда ойноого үйрөнүүнү каалашат жана сырдуу үндөрдү угууга куштар. Адаттагы тиричиликтен татаал түйшүгүндө улуу кыргыз музыка искусствосун, ата бабаларыбыздын байлыгын мурас катары кыргыздар сактай албай калса, орду толгус жоготууга учурамак. Мурасты сактоочулар аркылуу бизге жеткен бул үндөр бизге улуу сыйкыр, бийик табигатты, өзүн өзү өнүктүргөн таанып билүүнүн чексиз жолун эске салат. Мунун баардыгы ата бабаларыбыздын улуу даанышмандыгы жоголуп кетпестен бизди коштоп жүргөндүгүн айгинелейт. Ошол кезде шер Манас ааламга түркү эр Манас, эй, кыбыл эпсиз курулду, эрлердин көбү кырылды. Чак түш күнү түн болду, бой тирешкен калың кол бири бирин көрбөс күн болду. Шымдап чамбасы бери жүрөт, чылбырын сүйрөп ат жүрөт. Күрсүлөрү бир үйдөй, күчтүүлөр өлүп жатыптыр, барыскандары бир үйдөй, балбандар өлүп жатыптыр. Желигине жел жетпес жерендер өлүп жатыптыр, таажылары башында хандар өлүп жатыптыр. Калкандары калкайып, чөккөн төдөй даңкайып, шерлер өлүп жатыптыр. Кыбыл эки бөлүндү. Эртең туруп караса, элдердин жаткан өлүгүн ошондо жуушаган койдой көрүндү. Эй, ошо көк белжиген көк кыя мына чаап чыгып барды дейт. Эми көрүнөбү бир жан деп көзгө дүрбү салды дейт. Ошондо кара дайра көрүнөт, сууга жетпей берирээк бир адамдын караны жылкылт этип көрүнөт, көзүндөгү таш деги жылт жылт этип көрүнөт. Коңурбай болсо.